Ата шаркыратмасын укпагандар, билбегендер болгон болсо, тагыраак айта кетейин. Бул жер болсо Ош областына караштуу Ноокат районундагы Кулатов айылында жайгашкан ушундай Апшыр Ата деген сонун шаркыратма. Бирок мындай природада эс алууда жүрүп жасалган любой тамак ширин болот деп өзгөчө. Не болду? Өтө сонун болду. Сергите койдубу сразу жашартып? 20 жылга жашардык, мына кудай кааласа. Ай! Эми дагы келбесеңиздер болбойт, туугандар. Сөзсүз түрдө мындай жерлерге келип, именно ушул жер болбосо дагы природага келип эс алыш керек. Жалпы элдик каналдын көрүүчүлөрүнө ысык салам жолдойбуз. Достор, биз бүгүн бул чыгарылышта сиздерге өтө сонун өзгөчө видеону тартууламакчыбыз. Азыркы учурда биз Кызыл-Кыя базарындагы бааларды сиздерге көргөзөбүз жана ошондой эле Кыргызстандын эң кереметтүү, эң кооз жерлеринин бири Апшыр Ата шаркыратмасына барып, сиздерге сонун кылып чагылдырып бермекчибиз. Андыктан бул видеону акырына чейин көрүңүздөр. Так, достор, биз азыр мына Кызыл-Кыя базарынан эмне тамак жасайбыз, Кайрат, ошондо? Пирожок. Пирожок жасайт экенбиз, достор. Пирожокко азыр эми биринчи мөбө жемиштерден алайлы, кичине салат ушундай нерселерди дагы жейбиз да. Бадырың канча, эже? 30 сом, а? 1 килограммы 30 сом экен, достор. Арзандап калыптыр, мына жетсе керек. Канча эле? Сен алып жүргөн. 40. Сом экен, 20 сом. 90, 20, 30 сом кое берейин, а? 1 кило ала берейин да. 30дан берип атам. 30дан. Бул каяктык, эже? Төө моюндун өзүбүздүн местный неме экен, бадырың экен, достор. Болду. Помидордан бериң. Помидор канчадан? Бул Түркмөнстанбы? Түркмөнстан канча? Экөө тең 90 сом экен, достор, караңыздар. Бул Түркмөнстан дейт. Бул болсом Өзбекстан экен, а? Бул жумшагырактай сезилип атат чё-то мага. Бул бир аз катуураак окшойт. Бул каяктыкы? Бул да Өзбекстанбы? Шеф-повар кайсысынан алайлы, досум? Боло берет. Боло берет. Достор, видеону сөзсүз түрдө акырына чейин көрүңүздөр. Эгерде сиз Россия бир чет жакта жүргөн болсоңуз, мен ойлойм, ушул базардын аурасыны сагынгандар болуш керек. Кокон келасыз сиз, э? Бул бахар экен, а? Бул бахары кокон келас пише элек да азыр, а? Бунун даамы бир аз башкачараак да негизи. Кокон келастай болбойт, а, шириндиги. Так, банан канча болду ошондо бул? 3, 6 экен, а? Канча берем? Калькуляторуңуз жокпу? Кытайдын келесин иштетиң. Эже математиканы жакшы окуган окшойт, а, мектепте чё-то. 210 бекен? Мына. Мына өрүктөрчү, эже? 50 сомдон. Берейинби? Берет окшойсуз? Жеп көргүм келип атат, тартыңчы бирне. Жок, тартканыңыздан тартып жеп көрөбүз. Жок, жок. Тартың. Бул эмне деген өрүк, эже? Мындай немесиге айтканда жалаңач өрүк деп коет. А, жалаңач өрүк. Так, 6 штук бананыбыз болсом 210 сом болду. Бул болсом 50 сом болду. Ошондо 260 сом болуптур, достор. Всё, рахмат, соодаңыз болсун, эже. Ага. Охо-хо-хо. О, вообще сонун. Ама келтирип таштадыңыз ошо, походу. Булар канчадан, эже? Негизи бир стаканыбыз 20 сом. Любой нерсеси, а? Бул да? Мен да базарга келгенде, достор, мына эжеден алам өзү негизичи. Канча? 10 сом эле, а? Укроп алабыз, туурабы, Кайрат? Укроп алабыз, дагы эмне алабыз бу жерден, эжеден? Чеснок алдык, чеснок алабыз. Мындайбы? Болду, чесноктон. А, бир башпы? Бир он экен, эже. Мына ушу канча сом болот? 10 эле сом. 10 эле сом экен бир башы, достор. Так, анан кийин бирдей эле окшойт. Калемпирчи? Калемпир бар экен, э? Экини салып коелу. Мындан да кошосуң. Мына пияздан алайлычы, а? Буга көш алайлы, акадан. Так. Куканын көчтөрү мынау. Мына карчыгалар мынау. Канчадан? Килограмм 500. 500. Азыр баардыгы эле ошондой эле сатылат, а? Базар баасы ошондой, а? 500 сом, достор, эттин баасы. Сиздер кайсыл жактан көрүп атасыздар, билбейм. Азыркы учурда мына Кызыл-Кия шаарында эттин баасы 500 сом экен. Мал эти, а? Так, 2 килограмм эт, малдын эти, достор, 1000 сом болду. Беш кишиге эми жетет болуш керек, а? Продуктабыз дагы эле көп нерсе бүтүп калды. Жаш тез экен, баягы кичинекей кезибизде. Эми азыр дагы эле жашпыз, бирок кичинекей балалык кезди эстетет экен. Жок, чарчабадыңбы? Угуп койсом, керек десем, чалбай салам. Признаться откровенно, очень рад лечь под этот электронный агрегат, чтобы как 20 сомдук мороженое. днем и ночью. Даже алыста жүрүп ушул газ воданы сагынгандар да болсо керек, э? Мына продуктаны, баардык нерсебизди алдык окшойт. Буюрса, биякта Кайрат хажынын колунан жасалган бир күчтүү пирожок жейбиз. Достор, видеону сөзсүз түрдө акырына чейин көрүңүздөр. Буюрса, Кыргызстандын эң кереметтүү, эң кооз жерлеринин бири Апшыр Ата шаркыратмасына барып, сиздерге сонун видеону чыгармакчыбыз. Видеону акырына чейин көрөбүз. Gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is getting right. Boom. All I need more space, so give me more room. Rain any sun, boy, I copy any tune. Batman got some PF in a suit. You've been hungry, that's why I came with a food. Hey, I got bust to murk any crew. Man, them a death, I'm a coming for. Man must stop acting a fool. You don't wanna get slow with a tool. I don't care if a man is a big fool. You're just a shark in a swimming pool. Say nothing is the number one rule. Натуральный чоң апаларыбыз жасагандар да барбы? Сизден эле билип турат мына баасы жакшы. Бул баягы майлуу окшойт, а? Жеп көрсөңөр. Натуральныйбы? Канчадан бул? 10 сомдон. Ушундан салың, 10та салың. Сизги кайсыны мактайсыз? Сиз баягы ооздон от чыгып кетиш керек калемпир барган бери. Дракон болду да. Кайсынан жейли, эй, балдар, эй? Уважаемые пацаны. Калемпир жеп көрөсүңбү? Ана бериңиз. Мына базар. Дарыяга жүгүрбөйм, анан жеп алып. Бул, достор, эгерде Апшыр Ата шаркыратмасын укпагандар, билбегендер болгон болсо, тагыраак айта кетейин. Бул жер болсо Ош областына караштуу Ноокат районундагы Кулатов айылында жайгашкан ушундай Апшыр Ата деген сонун шаркыратма. Ай күнү, ай мезгилде карабайын, шаттанам келбетиңе баладайын. Кыргызым, кыргыз жери Кыргызстан, жаныма дары арча карагайын. Hey, мен сенин майрамыңа бөлөнгөнмүн. Так, бул жер эмне деп жазыптыр? Бул жер болсо Шыпа булак экен. Шыпа булакты 2000-жылы июнь айында курулган дейт. Бул жер өзү, мына биякты көргөзөйүн да. Бул жак мурун биз кичинекейибизде келген кезде мына жер ачык эле болчу да, сеткалар эле турат эле, анан эми бул Кудайга жакпаган нерсе да, бирокчу ширк болуп эсептелинсе керек. Баягы ар ким өзүнүн баягы ишим жүрүшү мындай болсун деп тыйымдарды баягындай ырымдап ташташты эле. Азыркы мына келгенибизде жакшы кылыптыр, ушул жер полный тосуп, эчтеке таштабай турган кылып коюптур да. Бул дагы бир эми Алла Тааланын бир керемети. Вообще муздак экен, сергите коюп экен. Не болду? Өтө сонун болду. Сергите койдубу сразу жашартып? 20 жылга жашардык мына, Кудай кааласа. Ай! Эми дагы келбесеңиздер болбойт, туугандар. Кай жерде жүрсөң да эске келесиң, жүрөккө эм бересиң, дем бересиң. Кыргызым, кыргыз жери, Кыргызстан, көңүлдүн асманындай өңдөнөсүң. Эй, ой, желпилдеп желкеңе чач тараганмын, көңүлүм күзгү кылып караганмын. Мен сенин булбулуңмун, Кыргызстан, мен сенин бакытыңа, мен сенин бакытыңа, мен сенин бакытыңа жаралганмын. Мен сенин майрамыңа бөлөнгөнмүн, өзүңдөн агарганмын, көгөргөнмүн. Мен сенин кулунуңмун, Кыргызстан, мен сенин кубанычыңа, мен сенин кубанычыңа, мен сенин кубанычыңа төрөлгөнмүн. Аллахым сага болсун, чексиз акчы мактоолор болсун. Дин исламга кубат, дүйнө таза сыйма саламат кылсын, атам кылсын. Мага ушу тилеген баардык азыр максаттарын берсин. Аллахым рахматы эч качан ошо рахматка барбасын. Эки жаббарын атам кылсын. Амин. Ушу көрүп отургандар да мына ушу баардыгына арзу максаттарын берип, Аллах өз рахматы кылып, баардык тазият менен берсин. Амин. Эки дүйнө абадына кылсын иншаллах. Аллаху акбар. Рахмат чоң. Ой, блядь. Түшкүлө балдар, сураңыз силерден. 10 жолдон ашыгыраак барып келет экенбиз. Высота канча бу жер? Высота канча? Бийиктик канча мына жер? Болду? Кут алтасына жаштар. Мына берейинби? Алтасына. Болбосом бар да. Что-то слабыйраак го, катыраак. Bakın bakın. Катуураак кылсам, э? Чык, чык. Ашына бар. Жаман катуу турса. Жок, эй. Кыйкыр, кыйкыр. Сенин алдыңа чыгып атат. Сабыр эле баш алган. Мына келдик Апшыр атанын жана өзүңүздөр көрдүңүздөр, шаркыратмадан дагы биз да өйдө жагына өтүп кеттик. Сиздер дагы эс алганы келсеңиздер, сөзсүз түрдө ошол шаркыратмадан дальше кетиш керек экен. Ошол жакта, мына, өзүңүздөр байкагандай, красивый, жакшы кооз жерлер бар экен. Бул жерде негизи эс алганы келгенде баягы казан табак нерселерди албай эле продуктуңуздар менен чыгып келе бересиздер. Биякта өзү баардык нерсеси, даже ночевкага да келсеңиздер болот экен. Биякта боз үйлөр бар экен. Кыргыз үйлөрү. Кыргыз үйлөргө келип, эс алып жатып кетсеңиздер дагы болот дейт. Чогулду, достор, бүгүн көңүлдүү майрамдагыдай. Келгиле, сырдашалы. Ушундай экен, достор. Наракта Кайрат ажы куурдаган камын көрүп атат, биз салаттын камын көрө берели. Ана. Хоп! Муну мында кылып коебуз да. Бияктан колумду жууп алайын. Көрүүчүлөргөбү? Сөзсүз түрдө мындай жерлерге келип, именно ушул жер болбосо дагы природага келип эс алыш керек. Бул дагы, мен ойлойм, адамды бир, эми ар ким ар кандай жагдайда жүрөт да, может, бирөө депрессияда жүргөн болушу мүмкүн, бирөө бир бизнес баштай албай жүрөт, бир нерсе чечим кыла албай жүрөт. Ушундай жерлерге келип эс алып, мээсин сергитип, эме болгон болсо, ушундай свежий мөбө жемиштерден жеп дегендейчи, бул дагы өзүнчө бир жакшы, керемет да. Мындай эс алууга дагы убакыт бөлүш керек сөзсүз түрдө. О. Менин колум эмес, Кайраттын дагы колу эмес, буюрса чоң бир поварлардын колу. Пирожокту ушинтип биринчи картошкасын салат экен да. Бул буюрса, достор, азыр пирожок болуп атат. Эң биринчи мына Кайрат ажыбыз картошканы салабыз деп, картошканы салдык. Эми картошкадан кийин эмне кылабыз? Картошкадан кийин буюрса эт салат экенбиз, а? Бирок мындай природада эс алууда жүрүп жасалган любой тамак ширин болот деп өзгөчө. Жүрөктөрдөн жүрөктөргө өчпөс жол куруу. Давай, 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 давай. Эй, эй, онда эркекче ойно, түртүнбө. Түртүнбө, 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 эй. Ана, бисмилла. Биздин пирожогубуз дагы пышыптыр. Ничего себе. Вид вообще башкача го, бул. Укропторду да күчтүү тизген экенсиң, Кайрат. Укропторду албайсыңбы? Аралашып кете береби? Ах, өзү жыты жаңы наракта сөрүдө отурганда эле келаткан эле. Мына. Майны мындай агызып, агызып туруп кой. Эки табакка саласыңбы? Пай, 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 пай. Не кылам, ооз тие берсем болобу? Ушул турушта. Кана. Бисмиллахи рахмани рахим. Кайрат, сен чоң ресторанда повар болуп иштешиң керек экен, а? Мына картошкасынын былкылдаганын карагыла, э. Мына. Алчы сен дагы. Вообще мощный болуп тур, э? Жактыбы сага? Ах, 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 мынаны көргөзбөйчү. Буну жеген да арманда, жебеген да арманда, көргөн дагы арманда деп коелу. Сен ары табакты бер. Кайсы табакты? Эки эле табак. Берсең мына. А, мына. Алейкум ассалам. Кандайсыздар? Жакшы отурасыздарбы? Сиздер боз үйдө окшойсуздар, а? Мына эки боз үйдөсүздөрбү? Ночевка менен келгенсиздер. Ай, жакшы. Келгиле, достор. Кудай буюрса, мына эки тоонун ортосунда Апшыр ата шаркыратмасында эс алууга сиздерди дагы чакырабыз. Келип эс алып, ушундай эки тоонун койнунда бир чер жазып кетиңиздер. Эгерде сиз ушул акырына чейин көргөн болсоңуз, демек сиз менин чыныгы көрүүчүм болуп эсептелинесиз. Сизге чоң рахмат. Видео жаккан болсо, албетте жирный кылып туруп мына лайкты басасыздар. Астында подписаться кнопканы басып, биздин каналыбызга катталып койсоңуздар, буюрса биз астында дагы сонун жакшы-жакшы жерлерге барып сиздерге көргөзмөкчүбүз. Ташкентке барабыз буюрса, астында Турция, Казакстан ушундай өлкөлөргө дагы барып, сонун видеолорду сиздерге чыгарабыз. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө.